Күндөгүдөн бүгүн кеч тур. Жалат тошок. Мен айтпадым эле бул. Үйдө дагы эле сүчү. Өзүңүз эле карайлычы. Ата энемдин урушу дагы да уланып жатат. Уруштун башкы себепкери мен. 18 жылдан бери мен психикалык жактан жабыркап келем. Мен бардык жердин ашталганын чыгарып, колдорумду кескилеп, жада калса кийген кийимимди кайчылап кыркып, жаныма келген адамдардын баарын тиштегилеп, адамдардын айласын кетирчү элем. Караңгылыкты жакшы көрчүмүн. Өз алдымча сүйлөп, каткырып күлүп, ары бери тынбай басып, дубал четтерин тешкилеп, үйдөгүлөрдүн айласын кетирчүмүн. Ата энемдин алып барбаган жери калбады. Керек болсо Германия, Корея, Кытайга чейин алып барышты. Бирок эч кандай жылыш жок. Аргасы кеткен адам бир айылдын акылдуу, данышман, илимдүү, билимдүү аялды таап, ошол инсанга мени алып бармакчы болду. Мени алып барышынын дагы бир себеби байкемди үйлөндүрүшмөк болчу. Куда болчу инсан кадыр барктуу, бардар инсандар экен. Алардын жанында мендей кызы бар экенине уялып, 6 айга мени ошол аялга алып барууга чечим чыгардым. Атамдын чечимине апам каршы чыгып, көз жашын көл кылып, мени алып калуунун аракетин жасап жатты. Çet. Ya sen mıntı öyle oturuyor gelin menen. Hiç nesi özgürmeyin. Men sana ayttım ele oşol ayalga beriyoruz dep. Boldu, büttü. Özünüz ele karaylıçı. Oşunca yıldan beri özünüz ele karap gelmedik mi? Sen meni ukkan joksun bu. Maga kayaş aytып otasın bu. Eğer bilseniz, oşunun bağırına siz kudalısınız. Bassam. Eğer siz yaman yolga basmadan... Canınızı basmayın! Selimler. Dilim uzarıp kaldı. Karamı da kızımdı. Kara ışın çakçılıcına kalıp çet oldu. Men Kuda söktörüm aslında. Kadir barkımda düşürürüm gelbey. Sen bilesin mi? Ola kanday adam eken. Menin aytkan sözüm sakon boğuş gerek. Boldu. Ertenki bir alıp partlaştayız. Başka şoldun. Hukum da gelmey. Sizge hoşunun bağırı öz kızınıza karaganda mamızlı olur. Arukem, kızım. Arukem.
Арукем қара чабаңды. Арукем. Келіңіздер. Ассаламу алейкум, байке келіңіз. Алейкум ассалам. Олтырып алыңыз, байке. Жоқ, рахмат. Олтырбайым. Мен саға қызымды алып келдім. Қызыңның ауалы қандай екенін өзің білесің. Көріп тұрасың, түшіндің да бізді. Егерде қызымдың bir тал чачы түші тұрған болса, сен менен башқаша түші. Түшінің бі? Бұл шаардағы ең өзінің мансауына ишенген, байлығына ишенген ең текеөр адам ушул деп айтчу. Бирок мынчалык текеөр деп ойлогон эмес элем. Устазамды биринчи рет көрдүм. Анын көздөрү, жүзү жаркырап, нур сыяктуу болуп турчу. Ушунча адамдардын арасынан эң өзгөчө инсанды биринчи рет көрдүм. Ушунчалык боорукер, мээримдүү, жөп-жөнөкөй такуу аял болчу. Устазам мага карап, көздөрүнүн мээрими мелтиреп турчу. Ошентип ар күнү караңгылыкты жарык кылган динибизди ийне жибине чейин үйрөтүп жатты. Кантип таарат алууну, намазга кантип турууну, баарын кылдаттык менен үйрөттү. Күндөрүм бири-биринен башкача, аябай кызыктуу болуп, суусап турган динибизди жакындан таанып, кереметтүү динибизге олго бетер ашык болуп жаттым. Намазга болгон сүйүүм ушунчалык күчөп, Аллахым менен күндө көпкө сүйлөшүп отурууну адатка айландырдым. Çeksiz şükürler olsun deyim. Bu orunu men senden bilek kadarı kavga aldım.
Бұл ұрыны бергеніңе мен қапа емеспін. Бұл ұрының арқасынан мен денеме ашық болдым. Адамдар мені жинді деп мазақташады. Бирок мен ал инсандарға қапа емесмін. Қайсы аруларына күлішіп, қауырда құрт жей тұрған түрлері менен мені жинді деп мазақташады. Мұсылманмын деп көкірегін қағышады. Бирок намаздарын өз уақытында оқышпайды. Егер ошол инсандардай менин денсаулыктарым, акыл эсим жакшы болгонунда мен намазымды bir sekund olsa da geciktirmeydim. Allah'ım senden ben şifa sıralayım. Densoğum için meyli adamlar mağa karab gülüşsün. Ben alardım barına göz yumum. Ben senden sorarım, senin rastlığa жетүүнү ғана мага туура жол көрсөт. Allah'ım, senden sorarım, benim bu жүрөгүмө өзүңө болгон сүйүүнү бер. Арукем, берекем, жалғызым. Мына, сен бұл жерге келгеніңден бері намаз оқуну, дарат алууну үйрөндүң. Аруза, бүгүн экөөбүз кел, мен сага улуу жаратканымдын кереметтүү сөздөрү камтылган Kur'an жөнүндө айтып берсин. Аруке, билесиңби, бул жарык дүйнөдө канчалаган инсандар жаратуучусуну тааныбай жүргөндөр канча. Дагы да улуу жаратканымдын кереметтүү сөздөрү камтылган Кур'ан аяттарын эмне экенин билбей жүргөндөр канча. Кудайга шүгүр, жаратканыма чексиз шүгүрлөр болсун. Мени сага Кур'ан аяттарын үйрөтүүгө себепчи кылган үчүн, жаратканыма сени жакын болоосуңа мени себепчи кылган үчүн, жаратканга чексиз шүгүрлөр болсун. Бул дүйнөдө канчалаган адамдар кереметтүү Куранды, анын баркын, анын кереметин билбей жүргөндөр канча. Аруке, мен бактылуумун, мен ыраазымын Кудайдан. Сендей инсанды, сендей жароокер, боорукер, жүрөгү таза инсанды мени жаныма алып келгенине. Адамдар айтат экен, бул Кур'ан аяттарын
өлгөндөргө же болбосом той топурга окулат деп. Жок. Биз бул кереметтүү, ыйык Куран аяттарын акыл калчап, анын ар бир сөзүнө маани берип окуубуз зарыл. Аруке, билесиңби? Куранны биринчи жолу кармаганда сенде кандай сезимдер болот? Бул кереметтүү Куран. Аны кармаганыңда өзүңчө бир башкача аламга түшөсүң. Себеби бул бүтүн ааламдардын жаратуучусу болгон. Бүтүн ааламдардын жаратуучусу. Бүтүн инсанияттын көзгө көрүнбөгөн ар бир заттын жаратуучусу болгон Аллах. Мээримдүү жаратуучумдун сөздөрү. Аны окуганда, анын ар бир тамгасын окуганда бизге эселеп сооптор жазылат. Келчи, ушул Куран аяттарын окуйлу. Жаратканыма, анын жиберген пайгамбары, акыркы пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын жакынында болойлу. Сүйүктүү үммөтүнөн болойлу. Улуу жаратканымдын кыямат күндө шафаатына. Аруке, азыр ушул титиреп турган колдоруңду түшүргөн, ар бир орууну бул дүйнөгө түшүргөн жараткан эгем. Ооба, бирок ар бир орууну түшүргөндө анын дабасын кошо түшүрөт. Ошол даба, ушул ыйык, кереметтүү Куран аяттарында капталган. Аруке, кел, ушул Куранды окуп, акыл калчап, анын ар бир сөзүнө маани берип, кайтарган иштеринен кайтып, буйрган иштерине барайлы. Аруке, Куранды урматта, аны сыйла. Ыйык Куран. Ар бир аятты окуп түшүнгөн сайын жүрөгүм бир башкача сезимге бөлөнүп, жашоом өзгөчө өтүп жатты. Куранымды бат эле сагынып калчу болдум. Арадан айлар, жылдар өтсө да, атакем бир рет болсо да менин абалымды билүү үчүн келбеди. Апакем келсе да алыстан карап, көздөрү жашка толуп кетчү. Ошентип арадан 3 жыл өттү. Бүгүн устазам ата-энемди конокко чакырып, аларга бир кабар айтмакчы болду. Кудайга шүгүр, бүгүнкү таң да атты. Бул таң атпай калчудай сезилчү эле. Кудайга шүгүр, бүгүн Арукемдин ата-энесин чакырдым. Аларга кабар айтыш үчүн. Чыдамсыздык менен күтүп жатам. Мына, келиңиздер. Ассаламу алейкум. Келиңиздер, байке. Кызым жакшыбы? Ооба, байке. Кызыма бир нерсе болду? Жок, кабатыр албаңыз. Баары жакшы. Жакшы. Кабар бар деп едисизби? Кандай кабар? Ооба, Асел. Мен да сендей энемин. Аруке. Сен эмнени сезсең, ошонун баарын мен сезип турам. Биздин Аруке. Кереметтүү Куран аяттарынын 30 пара Куранды ушул 3 жыл ичинде жаратуучумдун керемети менен жатка кылды. Аруке кайсы? Жатка алды. Арукем кайсы? Аруке кызым.
Riza oldu. Ооба байке. Кулактарыңыз бул сөзгө ишенбей турат, бирок улуу жаратканымдын керемети менен 30 пара Куранды жаттап алдым. Kızım жақсы oldu дейсизби? Ооба. Бұл мен үшін бұл дүниедегі ең соңғы жаңалық болды. Мен 18 жыл бойы dünyadaki men kıyınmın деген dokuların büt barlar var. Bir da cılış bolğan жоқ. Mına bugün үйde çaң basıp жатқан кереметті Kur'an'dın ayatlardan şımardım. Ey Allah, geçir beni. Men özü qanday atam. Elbette taş bor. Öz kızımdan da kadır barkımdı, baylığımdı, mansamdı, büt barın üstün koydum. Cana kalsın. Cuvayım baymış. Calvarım, canınıp surarsa da 3 yıla ekin edileci verdim. Жүрегім ушунчалык таш болуп катып калган экен. Ушунча жылда кызымды bir рет барып көрө алмадым. Allah'ım kechir ver. Attik ошол күндөрүн артына кайтара алсам бана. Geçirçi taş bu arada tanıdı kızım. Geçir olsan geçir. Ата ki, Kızım. ata, Canım kızım. ben sizi geçirdim. Ata, ben Kur'an jattadım. Ata, men